Моя. Моя компания. Демек, ая менен аяктаса, моя компания деп айтат экенбиз. Эми андан кийин эгерде о, е, ё менен аяктаган болсо, о, е, ё менен аяктаган болсо, анда эмне кылабыз? Анда моё деп айтабыз. Кайсыл сөздүн аягында о, е, ё тамгасы үчөөсүнүн бирөөсү болсо, демек, моё деп айтабыз. Сердце дедик, е менен аяктайт. Моё сердце. Отношение. Моё отношение. Моё отношение, да? Например, еще достижение. Жетишкендик. Е менен аяктап атат. Демек, эмне деп айтабыз? Суроо бериңизчи. Моё достижение. Азыр, кое туруңуз. Моё достижение. Моё достижение. Эми эгерде сөздүн аягы а тамгасы, сөздүн аягында а тамгасы жок болсо, я тамгасы жок болсо, о, е, ё тамгасы жок болсо, калгандары эмне болот? Мужской род. Мужской род болот. Аны мой деп айтабыз. Мой деп айтабыз. Так. Мой. Кана, Мираида, жакшы жооп берсеңиз, кийинкисин сурайм. Негизи школьницалардан сурабайт элем. Суроо берип мага. Судьба. Моя судьба. Мираида. Моя судьба. Моя судьба. Друг. Мой друг. Мой друг. Мой друг. Мой друг. Счастье. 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 Моя счастье. Мое счастье. Хорошо. Мое счастье. Гнев. Гнев. Сөз угулбай атат. Угулбаса, кол көтөрбөй эле туруңузчу, Мираида, сураныч. Өткөндө да ушундай кылгансыз. Жаш балдар, кол көтөрбөй эле койгулачы. Так. Сестра Ташиев. Сиздин атыңыз ким эле? Эльмира. Сестра Эльмира. Выбор. Выбор. Мой, моя, мое. Мой выбор. Мой выбор. Хорошо. Мой выбор. Хорошо. Сообщение. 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 Мое сообщение. Мое сообщение. Хорошо. Мое сообщение. Хорошо. Работа. Мое сообщение. Моя работа. Моя работа. Хорошо. Дом. Мой дом. Мой дом. Хорошо. Жена. Моя жена. Моя жена. Хорошо. Требование. Мое требование. Мое. Мое требование. Демек, аягы е болуп атат. Мое требование деп айтабыз. Хорошо. Успех. Мой успех. Мой успех. Рука. Моя рука. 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 Моя рука. Моя рука. Правильно. Моя рука. Ага. Место. Место. Мое место. Мое место. Мое место. Хорошо. Мое место. Ага. Отец. Мой отец. Мой отец. Хорошо. Условие. Мое условие. Хорошо. Проблема. Моя проблема. Моя проблема. Хорошо. Моя проблема. Очень хорошо. Спасибо. Эми ким? Таирова. Ким бул? Назира дейсизби? Ооба, Назира Серова. А, хорошо, сейчас. Твой мужской родко жазыңыздар. Эми сенин деп айтсак, мужской роддо твой деп айтабыз, э? Твой. Твой. Женский роддо твоя. Твоя. Средний роддо твое. Твоя, твое. Средний роддо твое. Көптүгүндө твои. Э? Бул деле жанагындай болот. Мында деле кайсыл сөздүн аягында а же я тамгасы боло турган болсо, твоя деп айтабыз. Туурабы? Твоя деп айтабыз. Эми о, е, ё менен аяктаган болсо, эмне деп айтабыз? Твое деп айтабыз. А ушул беш тамга жок болсо, а, я, о, е, ё жок болсо, демек, анда эмне деп айтабыз? Твой деп айтабыз. Сестра Назира Осорова. Гнев. Гнев. Да. Твой гнев. Твой твой гнев. Победа. Победа. Твоя победа. Кабинет. Кабинет. Твой кабинет. Твой кабинет. Хорошо. Шкаф. Шкаф. Твой шкаф. Твой шкаф. Хорошо. Компьютер. Компьютер. Твой компьютер. Компьютер. Враг, враги, враги. Твоя враги. Твоя. Твои враги. Твои враги. Көптүк, э? Твои враги. Хорошо. Племянник. Внимание. Твой племянник. Твой Твой племянник. Хорошо. Племянница. Твоя пламенница. Племянница. Твоя племянница. Хорошо. Хорошо. Мама. Мама. Твоя мама. Твоя мама. Хорошо. Твоя мама. Хорошо. Подруга. Твоя подруга. Твоя подруга. Очень хорошо. Одежды. Твоя одежда. Одежды көптүгү. Твои одежды. Твои одежды. Твои одежды. Хорошо. Твои одежды. Отношение. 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 Твои отношения. Твое отношение. Твое. Твои отношения. Да, твое отношение. Очень хорошо. Твое отношение. Хорошо. Ага. Кольцо. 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 Да. Твое кольцо. Твое кольцо. Хорошо. Твое кольцо. Оружие. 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 Твое оружие. Твое оружие. Хорошо. Твое оружие. Хорошо. Ага. Страна. Страна. Твоя страна. Твоя страна. Хорошо. Труд. Труд. Твой. Твое. Твой труд. Очень хорошо. Очень хорошо. Эми андан кийин жазабыз. Андан кийин наш деп жазабыз. Наш, биздин деп айтсак, мужской роддо наш деп айтабыз. Наш. Женский роддо наша, наша. Средний роддо наше, наше. Көптүгүндө наши, наши. Бул дагы жанагындай эле эгерде сөздүн аягы а жана я тамгасы менен аяктаса, биздин деп айтыш үчүн кантип айтат экенбиз? А кылабыз, э? Наша, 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 наша деп айтабыз. Аха, наша. Эгерде о, е, ё менен аяктаса, анда эмне деп айтабыз? Наше. Наше деп айтабыз. Хорошо. Көптүгү болсо? Наши. Наши деп айтабыз. Хорошо. Көптүгү болсо, наши деп айтабыз. Значит, Таирова. Таирова. Так. Мир. Как? Погромче, пожалуйста. Наш. Наш. Наш мир. Наш мир. Хорошо. Жизнь. Наша жизнь. Наша жизнь, хорошо. Условие. Наши условия. Наши условия. Проблема. Проблема. А, проблема. Наша проблема. Наша проблема. Успех. Успех. Наш успех, хорошо. Наш успех, хорошо. Понятия. Наш. Наши понятия, хорошо. Наши понятия. Работа. Наша работа. Наша работа. Хорошо. Цель. Цель. Наша. Наша цель. Наша цель. Хорошо. Книга. Наша книга. Наша книга. Хорошо. Брюки. Наши Наши брюки. Хорошо. Наши брюки. Очень хорошо. Так. Соседи. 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 Наши. Сосед. Наш соседник. Наши соседи. Наши соседи. Кошуналар. Наши деп айтабыз көптүгүндө. Наши соседи. Так, Таирова, бир катар түшүндүрүп коюңуз. Кантип айтат экенбиз биздин дегенде роддорду?